Мен Нарын шаарынан, Орто Нур айылынан. 2015-жылдан бери ушу ооруп, Бишкекке рак шейка матка үчүнчү степень менен келгем. Онкологияда 2 жыл жатып дарыландым. 2 жыл бою 25тен 50 жолу луч алдым. Ошондон дагы жакшы боломбу десем, жок, натыйжа болбой койду. Анан айла жок, бияка келип, бияктан жакшы, кудайга шүгүр. Мурун кроить этип, кроить эткеним басылбай, уже болбой калганда, кыскасы, кайра луч бергенге, кайра химия бергенге уже невозможно болуп калган да. Анан биякты угуп, бияка келип, бияктан, кудайга шүгүр, дарыланып атам. Кроить эткеним басылды, ооруларым басылды. Буюрса, жакшы, мындай өзүмдү жеңил сезип, мындай жакшы болуп калдым да. Кыскасы, эмне дейбиз эми, бизге окшогон. Болду келгениңизге бул жака? Бул жака 5инде келип жаттым, ушул айдын 5инде келип жаттым. Аябай эле тяжелый эле келип жаткам, вообще мындай кроить этип, невозможно кылып келип жаткам. Бир жумадай аябай леченияны үзбөй неме кылып, баягы кроить эткеним токтоп, азыр жакшы, буюрса, результаты жакшы. Эртеден кечке, ошо таңдан кечке лечение кылабыз, жакшы карашат. Ашым байкеге ыраазыбыз. Мага окшогон больнойлордун көбү жакшы болуп, бул жерден азыр көбү өз алдынча басып туруп, мындай жакшы болуп калышты. Өзүм 45ке чыктым быйыл. 2 жылдан бери ушул оору менен алып урушуп келатам, ушул оорунун азабын тартып келатам. Ошо больницадан уже эки жолу луч алгандан кийин кайра повторный үчүнчү луч алганга болбойт экен. Аяктан уже неме болбой калгандан кийин, анан бияка келдим. Азыр чөп дарылары менен дарылап атышат. Ошол, буюрса, жакшы. Жолдошуңуз барбы? Бар, жолдошум. Жок, каршы болгон жок. Семьям бүт эле, бала бакырам, жолдошум, ошо өздөрү желаниябыз менен эле келип жаттык бияка. Больницадан айла болгон жок, уже аяктан айла болбой калды мага. Уже барсам, уже сизге кайра луч бергенге болбойт деп, ошентип операционный врачтарга барып жолугуп, операция кылып, маткамды алып салганга болобу деп сурасам, жок, эже, сиздики операция кылып, бычак тийгизгенге болбойт деп ошентти. Анан күнүмдүк эле баягы кан кроить эткенде ошо токтоткон эле капельница менен жашап калгам. Анан ал капельницага деле уже болбой эле, уже кроить эткеним токтобой, уже тяжелый состоянияга жетип калганда бияка келдим да, ошо. Азыр токтоду да? Азыр токтоп, жакшы, буюрса. Мына, кроить эткеним токтоду, уже баса албай неме болуп калгам, азыр өз алдымча басканга жарайм, жакшы, буюрса, кудайга шүгүр. Дааратканага өзүм барам. Мурун үйдөн, үйдөгүлөрдүн жетеги менен басып калгам да, бирөөгө жетелетип. Азыр өз алдымча басып, өз алдымча туруп, өз алдымча мындай тамак ашымды алып ичкенге жарап, мындай өз алдымча болуп калдым да. Кыскасы, жакшы, буюрса. Ишенич пайда болду? Ишенич бар э? Бар, буюрса, ишенич бар эми, ишенем. Себеби баягы өзүмдүн немемен уже неметип атам да, билип атам да. Вообще эле мындай капельницадан немем чыкпай калган. Уже капельница куйса, бир 5-6 саат кан токтойт, капельницанын күчү тарагандан кийин эле кайра кроить этип баштачумун да.